Ассалому алейкум, достор! Бул Лидер ТВ каналы. Сизге логикалык суроолорду сунуштайбыз. Суроолордун канчасына жооп тапканыңызды комментарийге жазыңыз. Биринчи суроо. Сиздин эки досуңуз кайсы лифт тез иштөөсүн текшерүүнү чечишти. Алар экөөсү тең лифтте биринчи кабат кнопкасын басышты. Сиз алардын кайсы бири биринчи түшүп келүүсүн карап турушуңуз керек эле. Бирок телефонуңузга СМС келип, оюңуз телефонго кетти. Сүрөткө карап, кайсы лифт эң тез биринчи кабатка түшүп келүүсүн аныктап бериңиз. Урматтуу достор, убакыт кетти. Туура жооп: экинчи лифт, себеби эшиги жабык турат. Эгерде туура жооп тапкан болсоңуз, видеого лайк басыңыз. Экинчи суроо. Бош автобус бир шофер менен биринчи аялдамада үч жүргүнчүнү алды. Экинчи аялдамада дагы жети адам автобуска чыкты. Үчүнчү аялдамада үч адам автобуска чыкты, төрт адам автобустан түштү. Суроо: автобуста канча адам калды? Убакыт кетти. Туура жооп: 10 адам калды. Алардын тогузу жүргүнчү, бирөөсү шофер. Кийинки суроо. Урматтуу достор, стакандарга жакшы карап туруңуздар. Суроо: шарик кайсы стаканда экендигин табыңыз. Туура жооп: экинчи стакан. Урматтуу достор, тапшырма татаал болот, карап туруңуз, стакандарга карап туруңуз. Суроо: шарик кайсы стакандын ичинде жашырынган? Туура жооп: үчүнчү стакан. Урматтуу достор, эми сурообуз дагы татаал болот, стакандарга жакшы карап туруңуз. Суроо: шарик кайсы стакандын ичинде жайгашкан? Туура жооп: экинчи стакан. Урматтуу достор, канча суроого жооп тапканыңызды комментарийге жазыңыз. Көңүл бурганыңыз жана каналга жазылганыңыз үчүн чоң рахмат. Видеону досторуңуз менен бөлүшүң. Ийгилик каалайбыз.